Туугандар, ассалому алейкум! Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экранда турган ангустар сатылат, туугандар. Ангус уйлар, кунаажындар, букалар болсо, тартып койчу, иним дегендерге, мынакей, сиздер үчүн оңой. Экранда номери турат ээсинин, чалыңыздар, маалымат беребиз. Азыр биз бүгүн 12 декабрь 2025-жыл. Бул жерде 27 баш саны, туугандар. Ичинен төртөөсү кунаажын, 20 башы бирди, экини, үчтү тууган уйлар, достор. Үчөө бука, чоң 1,5 жаштык бука бар ичинде, достор. Видеого лайк басканды унутпаңыз, башка бир туугандар көрсүн. Эгерде ушундайлардан издеген болсо, карап көрүңүздөр. Адреси Чүй облусу, Токмок шаары, Искра айылында турат. Ушундай болгон местный ангустар булар. Тоо ташта өтө мыкты жүрөт. Ичинен боостору дагы бар. Чоң букадан качкан. Азыр алдыда ошол буканы дагы көргөзүп беребиз. Мынакей, кишилер барып алып да атат, туугандар. Бааларын айтабыз, доставкаларын уюштуруп берет экен. Мына ушул бука, көрүңүздөр, 1,5 жаштык бука экен ушул. Ушундан үчөө бар. Ушул букадан качкан дейт. Ичинен боостору бар, төрт кунаажын бар, туугандар. Көрүңүздөр, ушундай букалардан алам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Ээсинин номери экранда, достор. Доставкаларын уюштуруп берет, туугандар. Көрүңүздөр, мына ушул бука. Жеп ичиштери өтө жакшы дейт, достор. Булардын бааларын 150 000 сомдон койду, туугандар. Круг алганга түшүрүп беребиз дейт. Жакшы эле кеми болот экен. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Бешти алсаңыздар, түшүрүп берет экен, бештен өйдө алган болсоңуздар. Эгер баарын алам дегендер болсо, сүйлөшүңүздөр, жакшы эле түшүрүп беребиз дейт. Анда эмесе чалыңыздар. Могул эркек, могул эркек. Ичиндегилер ушунун балдары да. Үш. Үш. Үш, кое бер.